Саламатсыздар, урматтуу биздин сүйүктүү досторубуз, сиздер менен Улуттук кыздар медиа порталынын алып баруучусу мен Жумакадырова Айпери. Азыркы учурда ушул Нокен Нуру командасы менен жүзмө-жүз таанышып, Нок жана ошондой эле биздин активист кыздарыбыз менен сиздерге өзүмдү маек көрсөтөлү. Перизат, сени менен жүзмө-жүз көрүшүп, таанышып атканыма кубанычтамын. Аябай чынында эле Татынакай менен сиңдилерим бар экен бул жакта. Андай эмесе өзүң жөнүндө кыскача маалымат айта кетсең. Саламатсызбы? Мен да сиз менен таанышканыма аябай кубанычтамын. Мен да кубандым, себеби ушундай суу Татынакай, анан акылдуу, бар жоктон бардык кырылуу эсем бар экен да. Андан өзүм тааныштырайын, мен ошол Токио Перизат, ошол Нокен Нуру кыздар федерациясынын тренери боломун. Мен ошол 2005 жылы төрөлүп, ошол Исанов мектебинде азыркы учурда 10-чу класста билим алып атамын. Эң сонун, анда экинчи суроо, ошол ар бир адам өзүнүн кыялы болот, ошол сенде кандай кыялдар бар? Биринчи эле менин кыялым бул федерацияда азыр тренермин, кудайым буюрса улуттук тренер болуш менин кыялым. Себеби улуттук тренер болуп өзүмө коомго пайдам тийсе, бул өтө менин чоң кыялым да. Жана бул тренер болуп анан башка мамлекеттерге, бир эле ушу Кыргызстанда жана башка мамлекеттерге дагы барып мен саякат жасагым келет. Кийинки менин ата энемди ошол Меккеге алып барган, бул менин эң чоң кыялым. Аха.